İçki İşler Ministrliğinin malumatı boyunca 2023 yılı Kırgızstan'da 6945 yol kırsığı катталып, андан 783 адам каза болду. Ал эми ошол эле 2022 жылга салыштырганда караганда бул 13,5% көп. Ал эми 2022 жылы болсо 7040 жол кырсыгы катталып, андан 11049 киши жабыр тартса, андан 690 адам көз жумган. Мына ушундай үрөй учурган маалыматты айтып берип жатып, адам өлүмүнүн негизги себеби болгон жол кырсыктары эмнеден улам келип жатканы туурасында талкууга аракет кылабыз. Саламатсыздарбы? Бул өзүбүздөн баштайлы ток-шоусу, кызматыңыздарда мен Наргиза Жумадил кызы. Өзүбүздөн баштайлы ток-шоусунун коноктор менен тааныштырып өткүм келип атат. Алгачкы эле коногубуз УНА мекемесинин Нарын региональдык бөлүмүнүн баш кадиси Ыклас Урмат Жаңыбаевич. Орто Нура мектебинин жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчиси Байсымаков Бакытбек Шабданбекович. Нарын облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылын камсыздоо боюнча улук тескөөчүсү Иманалиев Талайбек Ишенбекович. Нарын облустук бириктирилген ооруканасынын директордун дарылоо боюнча орун басары жогорку категориядагы травматолог ортопед Курманбаев Үсөн Асылбекович. Ошондой эле студиябызга айдоочу Эсенов Тилек Курманбекович да бар. Нарын атбашы каттамына каттаган атбашы жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчиси Садыков Үсөн Асхат. Эки миң он үчүнчү жылы кабыл алынган жүргүнчүлөрдү автомобиль транспорту менен ташууну уюштуруу эрежелерин бекитүү жөнүндө токтомуна өзгөртүү киргизилип, 19 февралдан 18 мартка чейин коомдук талкууга чыгарылган. Мындай кадам жол кырсыктарын алдын алуу жана көзөмөлдөө максатын көздөйт. Бул боюнча кабарчыбыз Жыпара Насырованын даярдап келген видео материалына көңүлүңүздөрдү бурсак. 2013 жылы кабыл алынган жүргүнчүлөрдү автомобиль транспорту менен ташууну уюштуруу эрежелерин бекитүү жөнүндө токтомуна өзгөртүү киргизилип, 19 февралдан 18 мартка чейин коомдук талкууга чыгарылды. Мындай кадам жол кырсыктарынын алдын алуу жана көзөмөлдөө максатын көздөйт. Былтыркы жылдын 12 айында облус боюнча 190 жол кырсыгы катталып 36 адам өмүрү менен кош айтышкан. Мунун 49-у оң рулдуу унаалардын катышуусунда болгон кырсыктар. Жол эрежелери боюнча биздин жол сол рулдуу автоунааларга ылайыкташтырылган. Ал эми жол эрежеси боюнча оң рулдуу автоунааларга ылайык келбейт. Ал оң рулдар Камчыбек Жумамединов Нарын Бишкек каттамында унаасы менен эл ташыйтанын айтуусунда такси кызматын аркалагандардын дээрлик 80% оң рулдагы автоунааларды айдашат. 80-90% оң рулдуу болуп атпайбы киши ташыгандар. Анан буларды жоюп салсак, булар семьяларын, бала бакырасын, ата-энелерин кантип багышат? Мисалы, могу Нарын Бишкекке каттагандардын 80% оң рул. Айдоочулар сол рулдуу унаа кымбат, ал эми оң рулдуу унаалар арзан тетиктеринде оңой тапса болот. Ошондуктан оң рулдуу унааларды сатып алып иштөө жеңил деген жүйө келтиришет. Оң рулдуулар азыр көп келип атпайбы. Ошон үчүн запчасы да көп булардын. Айдаганга дагы удобный, мындай жакшы болот. Комфорт болот. Япониядан келип атат оң рулдуулар азыр көбүнчө. Сол рулдуулар болгону Россиядан Жигули, Нива келет, Германиядан келет. Андан башка көп мамлекеттерден келбейт. Бул токтом боюнча жарандардын пикирин да угуп көрдүк. Негизи бизге оң рулдуулар эрежеге туура келбегенден жалаң эле сол жактуу рул менен автоунаалар болсо туура болот го дейм. Басолун эме жүрөт да рул менен. Анан биякта мисалы үчүн астынан чоң эме чыгып калса, чоң машина чыгып калса, алды көрө албай калат. Анан бир жагы мен каршыда эмесмин, макулда эмесмин да. Чын айтканда. Анан бирок баягы машина айдоо боюнча мисалы Кыргызстанда оң рул жагы арзан деп атышат. Ошол жагына кошулам. Бирок баягы мындай турмуш жагына карап келгенде мисалы үчүн кырс көп болуп кетип атат салыштырып келгенде. Ошол үчүн каршымын да. Ушул оң рулдан көп кырсыктар чыгып атыптыр. Ушуну мурункудай эле сол руль болсо кичине кырсыктар азаят болчу. Менин оюм ошол. Оң рулду мен машинелерди айдаганга айдоочуларга ошого каршымын. Себеби дегенде биздеги менин оюмча биздеги жолдор ошол талаптарга жооп бербейт. Анан биз баягы көнүп калганбыз көптөн бери сол рулду машинеге түшүп калып анан
Ошо негизи ушундай ушул турале болоткан сол рулду машинелер менен жүргөндө ыңгайлуу деп ойлойм да. Былтыр ички иштер министрлиги оң рулдуу унааларды такси кызматына пайдалангандарга 3000 сом айыппул салууну караган токтом иштеп чыгарган. Бирок аларга карата жаза каралган эмес. Ички иштер министрлигинин буга чейинки маалыматына караганда Кыргызстанда 17 миңдей автоунаанын ээси жүргүнчү ташыйт, анын тең жарымы оң рулдуу унаалар. Жипара Насырова, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары. Өлкөдө оң рулдуу унаалар жүк ташууга жана адам ташууга туюу салуу маселеси кайрадан сунушталды. Министрликтин мыйзам долбоору бирдиктүү порталга жарыяланган. Ички иштер министрлигинин мындай демилге жол кырсыктарын азайтат деп эсептейт. Бул суроо боюнча сизге кайрылгым келип атат. Бул сунуш эмнеден улам көтөрүлгөнүн кенен айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бул автомобиль жолдору мыйзамы буга чейин бар болчу. Мисалы деген эң биринчи эле статистикадан баштасак, мен ошо өлкөбүздүн статистикасы боюнча айта албайм, бизде андай укугубуз жок. Мен Нарын областы боюнча айтып кетсем, Нарын областынын аймагында 2023 жылдын 12 айында 190 унаа жолу сыкатталган. Анын кесепетинен 36 адам каза болуп, 380 адам денесинен жаракаттарды алышкан. Анын ичинен 49 жолунда кырсыгы именно ушул оң рулдуу автоунаалардын күнөөсү менен катталган. Анын кесепетинен 13 адам каза болуп, 101 адам денесинен ар кандай жаракаттарды алышкан. Жана жогоруда айтып кетпедикпи, бул ушу автомобиль жолдору мыйзамы буга чейин бар болчу деп. Бул ошо мыйзамда көрсөтүлгөндө ушу оң рулдуу автоунаалар эл ташып коммерциялык иштерге тыюу салынат деп. Ошо статистикаларга байланыштуу өлкөбүздүн аймагында жол кырсыктары оң рулдуулар көп катталып аткандыгына байланыштуу ушу Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлиги тарабынан ушу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине сунушталган. Азыркы учурда ушу Жогорку Кеңештин талкуусунда турат. Эми Жогорку Кеңеш тарабынан кандай кабыл алса, ошого жараша биз элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, иш чараларды уюштурабыз. Чоң рахмат. Кийинки суроом негизи эле өткөн жылы таксисттер тарабынан 276 учур катталыптыр. Ошонун ичинен 24 киши каза тапса, 619 жаракат алган. Анткени менен министрлик анын канчасы оң рулдуу унаа экенин баса белгилеген эмес. Өзүңүз, сизге кайрылгым келип атат, өзүңүз оң рулдуу унааны башкарып жүрөт экенсиз. Эмне үчүн ушул унааны тандап алдыңыз? Биз бул оң рулдуу унааны тандап алган себеби техника запчастарынын арзан, өзүбүз үчүн дагы, клиент үчүн да комфорт. Баардык талапка жооп берет. Жылуу кыштын күнү, жайдын күнү бүт бар иштейт аныкы. Буга чейин германский машина айдаганбыз, аларда жолдогу калуу көп болгондо бузулуп ушундай эмелер да болчу. Анан бул такси кызматы үчүн ыңгайлуу машинелер да. Сол рулдуу унаа менен мындай айырмасы да канчалык деңгээлде жогору деп эсептейсиз? Айырмасы сиз буга чейин да колдонуп жүргөндөрбүз да? Буга чейин айдаганбыз. Негизи оң рулдун айырмасы көп эле жерден. Бул боюнча да айтып койсок болобу, кошумча алып. Мисалы деген ушу баарыбызды эле билебиз. Биздин мамлекетибиздин жолдо жүрүү эмеси оң жагында жолдор. Ошон үчүн баягы сол рулдуу автоунааларга ыңгайлашылган да биздин жолдор, мамлекетибиздин жолдору. Именно ошо оң рулдуу автоунааларга бул ыңгайсыз болуп, мисалы алсак баягы Абонго чыгарда жана башка ушундай эле учурларда бул ыңгайсыз болуп, көбүнчө ошо алыскы жолго каттаган ушу мисалы айтсак эле минивен так немелер такси кызматында эл ташыган автоунаалар алыска чыккан жолдор ошо абонго чыга албай калып, алдыда келе аткан машиналар көрбөй калып, кара машиликке чыгып кетип, маңдайкы келе аткан машиналар менен бетме сүйүшүп, жол кырсыкта катталып, мындай фактылар да бар, көп катталып, анын кесепетинен оор кесепетин анан көп адамдар каза тартылат. Каза болуп оң рулдуудан. Так кошумча ала кетейин. Да, айтсаңыз болот. Ушул оң рулдуу автоунаалардыкы май кызматкери айткандай, биздин жолдун эрежесине туура келбейт да, жолдо жүрүү эрежесине. Анткени Япон өлкөсүндө билесиздер, автоунаалар ошол карама каршы келе аткан багытта жүрүшөт. Эмнеге айтканда сол жак тилкем менен жүрүшөт да.
толжак баласы менен жүрөт. Ошондо ошол айдоочуга да ыңгайлуу болот да. А биздики сол оң рулдуку. Японияда жол башка жак менен жүрөт. Айтып атпайсызбы? Японияда. Ошо Япониядан чыгып келип атат да буна. Ошончо айтып атканда ана бизде оң жагы менен, оң паласы менен, оң тилке менен жүрөт. Автоунаа жүрүү эрежеси ошондой. А Японияда болсо ошо карамагы кышып бараткан сол тилке менен жүрөт да. Ошондо ыңгайлуу болот аларга. Мына ошон кооптуураак болот. Мына мисалы үчүн ошол чын эле айтканда аш өтүүдө, ооз өтүүдө, абгон жазоодо көптөгөн тоскоолдуктар жаратат. Жанагы жерден көлө көзөнүн көрүп жүрөбүз. Жүргүнчү салып келатканда жүргүнчүдөн сураган учурлар көп болот. Машина келе атабы, жокпу деп, ал жүргүнчү кандай эме деңгээлде айтат, аны биз айта албайбыз да. Ошон үчүн көп жана кырсыктар катталган ошондон болуш керек деп эсептейм. Анан экинчи жагы болсо, мына айдоочулар айткандай, мунун ыңгайлуу жактары өтө жакшы. Сапаты жагынан Герман өлкөсүнүн машинесине караганда алда канча төлөгөйдү да. Мисалы үчүн Герман өлкөсүн бир айда саң 5-6 жыл оңдосоң, муну бир он сомдо оңдобосоң жок. Элдин дагы ушу экономикасына, чөнтөгүнө ыңгайлашкан жагы бар, жакшы жагы. Жаман жагы жанагындай жагы ошол тоскоолдук жаратат деп ойлойм. Жолдо тоскоолдуктар жаратат. Ыңгайсыздыктар да. А сизде дагы эмне пикир бар? Бул эми оң жак рул машинени азыр тыюу салып атышпайбы? Кырсык көп болуп атат деп. Талкууга гана коюп тур да. Талкууга гана коюпчу. Анан азыр эми мисалы үчүн биздин өзүбүздүн иштеп аткан жумушубузга карасак, ат башынарынга каттап аткан таксилердин ичинен 65% оң рулдуу машина айдашат. Бүт бар теңчи. Калганын сол руль деп айтсак, айдап жүрөт деп айтсак болот. Эми ошонун баарын тең, бүт баарын тең тиги трассадан алып салса, мисалы үчүн иштебейсиң деп алып салчу болсо, ошончо кишинин баары тең жумушсуз калат, бүт баары теңчи. Аны да ойлонуш керек. Анан бул бири. Экинчиден ушуну колдон келсе тет жактан киргизбей эле койсо эле болмок да, азыртанан элечи баштабычы. Утур жаңылары келип атат, азыр көрүп атабыз. Аябай кандай сонун машинелер, чынындачы адамды ичине отуруп жүргөнгө ыңгайлуу бардык шарттары бар. Бирок балдардын баары тең көндү, бүт баарына тең элечи. Анан кырсык болгондору ошо жогоруда айткандай ошо кемчиликтер бар да, ошондой сөз ошолордон болуп атат кырсыкчы. Андан ары биз сурообузду Үсөн Асылбековичке бергим келип атат. Жаңы эле айтып өтүштү го, жол кырсыктары болуп атат деп. Жол кырсыкка кабылган адамдардын көпчүлүгү бейтаптар, сиздерге келип кайрылат. Ошол эле биз өзүбүз кырсык деп айтканыбыз менен анын чукул бурулуш же жагымсыз окуялар баары бир деле адамдын тагдырын буруп кетип атат да, жаман жакачы. Ушунда сиздер кандайдыр бир психологиялык жардамдарды берген учурлар болобу? Же бактысыздыктарга алып келип аткан учурларда кандай кыласыздар? Кандай кеңешиңиздерди бересиздер? Эми жогоруда саламатсыздарбы биринчиден? Студиянын катышуучуларына элибизге биринчи салам айтам. Анан бул негизи тема өзүңүз айткандай талкууга коюлду. Туура тема болот деп ойлойм. Себеп дегенде жол кырсыктары биздин больницаларга кайрылгандардын былтыркы жылга салыштырмалуу бир 10-12% көбөйдү да. Анан бизде оң рулдуу именно машина же сол рулдуу машина деп мындай статистикабыз жок экен. Бирок баягы өзүбүз деле айдоочу болгондон кийин, баягы жолдо жүргөндөн кийин оң рулдуу машинелердин плюстары болгону менен жанагындай жол кырсыктарына көп алып келип аткан негизи айтканда 40-50-40%тен ашык болуп атат. Эми баягы элди да түшүнсө болот, бирок адамдын өмүрү бул баа жеткис. Бул мисалы үчүн бул адамдын өмүрү мынча сом экен, мунуку мынча сом экен деп бааланбайт. Ар бир адамдын өмүрү бул баа жеткис баада турат. Ошол себептен туура эле талкуу болду деп ойлойм. Байке айткандай, баягы жолдон обгон кылганда же бир маневр кылганда биякты караш керек болот. Особенно бул биз эми Нарын области чоң болуп, райондорубуз бири бирибизден алыс болуп жайгашып атпайбы? Ошол себептен бизди баягы алыс жолдордо жүргөндө, баягы көбүнчө алыс жолдо жүрөбүз да, мисалы шаарларда, Бишкек шаарларда болсо оң рулдуулар эми баягы шаар тыгын көп, мындай жолдун ылдамдыктары аз, аяка мүмкүн болушу мүмкүн, бирок бул трассада жүргөндө же биздин областка именно оң рулдууларды азайтса жакшы эле болот деп ойлойм. Анан бул
adamдар эми психологиялык эми ар бир врачтын өзүнүн ар бир врач убакыт өткөн сайын баягы өзүнүн тажрыйбасы менен тажрыйба болуп жүрүп, баары эми да айткандай бир психолог болуп калат да. Анткени келет ажерлерден мисалы үчүн мен 15 жылдай стажым бар, травматолог, ортопед болуп иштеп келатам. Анан Бишкек шаарында дагы бир 14-15 жыл иштедим. Анан аякта мисалы үчүн Нарын областына караганда чоң шаарларда, чоң киши көп жерлерде, машина көп жерлерде эми негизи жол кырсыктары көп кездешет да. Анан баягы адам келгенде баягы түшүнтүрасың да, что кырсык болуп атат. Баягы ар бир оруну, ар бир эмени баягы өзүнүн жанын эмесин өтөт. Ал жерде ар кандай адам болот, колунда бары жок болот, колунда жогу болот. Анан кээ бирөөнү мисалы үчүн пассажир пешеход кетип баратат, баягы айтып коет эмеспи, кырсык бул кабак каштын ортосунда дегендей, бул атайын кылбайт эми баягы бул кырсык катталды. Бирок ошол учурда адамдын мисалы үчүн кээ бир учурлар болот, жеңил учурлар болот, кээ бир учурлар болот, бир аябай чоң травмага алып келет да. Жана өлүмдө да катталып атат, ал дагы бир чоң неме. Бирок баягы мисалы үчүн жүлүндөрү сынган учурлар болот, ал киши инвалид болуп калышы мүмкүн, өмүр бою жанагындай коляскага отуруп калышы мүмкүн, же өмүр бою бир башка бир адамдын жардамына, кароосуна муктаж болуп калган учурлар деле кездешет. Анан баягы өз учурунда биз мындай психологиялык жардам бергенге аракет кылабыз. Бирок баягы биздин больницаларда алар бир 10 күн, 15 күн жатат, баягы дарылайбыз, операциясы болот, андан кийин чыгып кетет дагы. Уже андан кийин мисалы үчүн көп эле учурлар болот, больницада баягы адам өзүнүн мындай көп эме болбойт да, мындай жакшы кармалып турат. Анан үйүнө барганда же бир убакыттан келгенден кийин уже үйүнө барып жаңгыз калат, мисалы үчүн инвалид болуп калса, же бир муктаж болуп калат. Ошол учурда чоң психологический травмаларды болот деп эсептейм да. Анан ошол маалдарда эми биз өзүбүз травматологдор, дарыгерлер мындай психологический жардам бергенди аракет кылабыз, бирок кийинки эмелерин именно ошо адистерден, психологдордон эмелерден алат да. Нарын областынын анда знактары боюнча айтып кетсек, Нарын областынын аймагында 4890 унаа жол бар. Бул ушу унаа жолдун ичинде 3200 жол белгиси коюлган. Жыл сайын ошо бизде деген ушу жол көзөмөлдөө багыты боюнча кызматкерлер тарабынан ошо күзгү, кыш, күзгү, жазгы иликтөө иш чаралары уюштурулат. Ошо иш чаралар деген бул жол тейлөө мекемелесинен биргеликте ошо иликтөө иш чаралары жүргүзүлүп, анын аныкталган кемчиликтерди мисалы жол белгилери кайсы жакта жок деп аныкташ, сунуштарды берип, көрсөтмөлөрдү берип коюлат да. Алсак мисалы 2023 жылы 12 айында 425 жол унаасы алмаштырууга экендиги аныкталган. 2023 жылдын 12 айында 800 жол белгиси пландаштырылган, бирок акча каражатынын кесепетинен 350 жол белгиси 2023 жылдын 12 айында коюлган. Азыркы быйыл кызылды айтсак, 2024 жылы 700 знак пландаштырылып атат. Эми экинчи кварталына чейин ошо иш чаралар кудай буюрса уюштурулат. Жалпы өлкө боюнча 273 автомектеп бар. Айтсаңыз, алардын окутуу системасы учурда кандай болду? Талапка толук жооп береби, бербесе көйгөй кайсы жеринде? Бул жерде эми автомектептердин көп эле жаңылануууда. Азыркы учурда жаңы жабдыктар менен жабдылып келет. Айта кетсек, мына техникалары жылдан жылга жаңыланып келатат, көбөйүп келатат. Мына мурун 12 сабак өтсө, азыр проектор менен сабак өтүшөт окутуучуларга, курсанттарга. Ошол менен бирге эле автотренажерлор жаңыртып келатат. Автошколдо өсүү жакшы эле. Анан талапка автошколдор жооп берет да, талапка жооп бербеген автошколдор азыр учурда жабылып атат көбүнчөсү. Эскертүүлөр берилип атат, протоколдор түзүлүп атат. Мына биз МВДнын карамандабыз. МВД жылына 3 жолу 2 жолу текшерип кетишет. Ким каршыбыз болсо протокол түзүп кетет, эскертүүлөрдү берип кетет. Ким каршы тарапта толуктаган учурлар көп эле болуп келатат. Толуктап азыр автошколдун деңгээли талапка жооп берет деп айта алам, иштеп аткан автошколдордун. Ички иштер министрлиги кандай талаптарды коет сиздерге?
İçki işler mesele mosul okutuğunu sapatın bilim sapatın aşağı hafta sadece mosul vazgeçin de koş iş için daydı. O hafta onlar o talapka cevap vermiş gerek. Alardın özünce canda dapanın pedallar bulut şu ayda paratkan kursantlara koğuştuk cerrah kalsa o yüzden doktor tutkalanga oşların tekrarsa tar bir yüzlerin hafta onlarda cana bizden znaktar boş gerek terizler karanlık atılmaga boş gerek o yüzden bağırın tekrar dikkat tekrarlıp dikkat gözümüzden ötüp bana o yüzden kurtundu çıkar berse talapka cevap verdiğin hafta şoldur azı kusurdan mı balda kursantlarda doktor tutup etalam. Анан кийинки суроону мен Урмат Жаныбаевичка суроо бергенсиз. Сынак тапшырган жарандар болуп эсе, алар канча жолу мүмкүнчүлүк берилет? Анан сынактын кандай түрлөрү болот? Саламатсыздар. Бизге сынакка тапшырган келген курсанттар, если биринчи ирет кулап калса экзаменден кайра киргенге бул 10 күндөн кийин келет да, биризде чогондуч 10 күндөн болот, бирок бизде ограничение жок. Канча жолу кирсе, ошончолу кирет, только биздик азыр 2020 жылдан баштап платный услуга болуп калган 160 сомдон төлөйт каждый кирген сайын. Төлөп, пока өтмөйчө 10 күндөн 10 күндөн болуп тапшырат. Анан экзамендин бизде эки түрү бар. Бирөө теориялык экзамендин, андан кийин теориялык экзаменди ийгиликтүү тапшырса, уже анан практикалык барзене барат да. Эки экзамен алабыз. Ошонун негизинде анан айдоочулук бөлүк берилет. Ажана коомчулук арасында айдоочулукту күбөлүктө сатып алып, сатып деле алса болот деген учурлар катталды. Эми ал азыркы учурда мындай талаптар дагы коюлуп атат. Акчага сатып ала албайсың, өзүң окуп тапшырышың керек деп. Анан сизде кандай учур катталганда көп канча жолу тапшырып? Эми бизде эң көп тапшырган менин билишимче 12-13 жолу тапшырып өткөндөр бар, даже өтпөй жүргөндөр да бар азыркы учурда. Эми ар ким ар кандай экен, адамга вроде айтып түшүндүрсөң деле өтпөйт, бирок бар кээ бирлер, например, 13 жолу тапшырып өтпөгөндөр бар, кээ бирлер с первого раза өтүп кеткендер бар да, биринчи жолу кирип тапшырып мен таң калгам, бир курсанттар келген, анда жеңил автоунаа В категориясына окуп келген. 54 секундта биздин теориялык сынакты тапшырып кеткен курсанттар бар. Мен билгем да ушундай случай болгон. Улдан түрдө тапшырып кетсе болот. Булар эми автошколада окуган убагында. Тестте өзүлөрү онлайн тестирование бар да бизде. Интернетте азыр любой интернетте бар. Ошого даярданса эле ал уже адам уже кабыл алып калат, өзүнө сразу автоматтан эле уже көрүп вопросту көргөндө уже кабыл алып жооп берсе болот. Бул оңой эле да, окуган адам теориялык экзамендин оңой эле өтөт. Менде автошколага бир суроом бар эле да. Биз эми мен өзүм окуган автошколада окугам, 16 жыл болуп калды го. Биз ошол 2007-2008 жылдары окудум окшойт да. Анан ошол кезде өзүмдүн практикаманы айтып кетсем да, Бишкек шаарында Союз водителей деген жерде окугам. Мындай ал убакта 2 ай беле, 2 жарым ай беле ушундай убакта окуганбыз да. Анан кээ бир мисалы үчүн азыркы учурда автошколалар менен ошо азыркы учурда автошколалар кандай окутуп атат, ошону кызык болуп атат да. Себеп дегенде да действительно мага мисалы үчүн авто кырсык катталып атат деп атпайсызбы? Мисалы үчүн кичине бир аз болсо да баягы өсүштөр бар, баягы өлүмдөр катталып атат дегендей. Анан мисалы үчүн мен окуган кезде ошол кезде жана учебный пландар бар эле да. Учебный пландарда бир определенный сабак баягы теоретический болчу. Анан мындай дагы вожденияларвожденияр болчу да, бир эки жолу үч жолу ушундай вожденияр болчу. Анан ошол учебный планында мисалы үчүн баягы горный местность деген жер бар болчу, түндө айдаган, каарда айдаган деген эме учебный пландары бар эле да. Анан ошол кезде дагы баягы мугалимдердин сапаты же азыркы мугалимдердин сапаты кандай болуп атат, эми баягы жашоо өтүп атат, жаңыланып болуп атат, баягы санарий тектирүү болуп атат, адамдар баягы өнүгүп атат. Мисалы үчүн биз 20 жашта билгенде азыр 10 жаштагы балдар билип атат дегендей да. Анан ошол учебный пландары азыркы немелерге жооп берип атабы? Анан мугалимдер мисалы үчүн кээ бир мындай орой мугалимдер деген баардык жерде болот эле го да. Мисалы мага бир эки вожденияма ушундай бир орой мугалим түшүп калган, баягы сөгүнүп дегендей да. Мындай мен эми жаңы үйрөнүп атам да, мен билбейм да, мисалы өчүп каласың жолдон дегендей да, кетип бара светофордон өчүп каласың же өзүң жаңы 16-17 жашта баласың дегендей. Анан машинеге баягы
тиги атамдын дагы же тиги дос балдарына машинасын алып айдап көргөн эмесмин сөйөп дегенде бирдеме кырсык катталып калып деп анан ошол маалда бир отурганда анан мугалимдердин сапаты кандай негизи эле баягы айтат эмеспи бул тажрыйба мисалы машинаны бир айда үйрөндүң бул велосипед үйрөнгөндөй эле да мисалы канча биринчи жылы башкача айдайсың 5-чи жылы башкача айдайсың. Ошондо ошондо тажрыйбалар, учебный пландары кандай болуп атат, мугалимдердин билим берүү сапаты, анан этикасы, анан ошо боюнча да болот да. Сизге жазат. Бул жерде эми мугалимдердин сапаты жогорку деңгээлде эле өтүп атат, үзүктөрдө. Мугалимдерди тандап алганда бизде башка апташ колдордун айтып алып айткан, бизде стажлуу мугалимдер бар, мындан 25 жылдан бери иштеп келе жаткан агайларыбыз бар. Анан билим сапаттары өзлөрүнүкү. Анткени биз ошо билим сапатын курсанттардын ушул экзамендерден өтүү жагын көп колдонобуз. Анан биздин апташ колдо эми башка апташ колдукуна жооп бере албайт экен. Өзүбүздүн апташ колдо көптөгөн жетишкендиктер болуп, ушу эң көп алдыңкы 2022 жылы көп курсант өткөндүгү боюнча мактоо баракчасын алганбыз. Ошо республиканын Нарын областы боюнчачы. Негизгисинен бизде ошол вождение боюнча дагы машинелердин өзлөрүнүн сааттары бар, сиз айткандай жеңил машинени канча саат айдаш керек, анын өзүнүн убактысы бар, грузовой машинени жүк ташуучуну аны канча саат айдаш керек, ар биринин өзлөрүнүн убакыт сааттары бар. Сиз айткандай жана караңгыда айдаган, артка берген, артка кайрылуу кандай жерден берилет, ошонун баарын үйрөтүшөт. Ошонун баары мисалы үчүн жеңил машиненики 38 саат деп берилет. 38 саатта ошо курсант 2,5 айдын ичинде айдаш керек. Ар бирине график түзүлөт, ошо айдоо графиги курсанттарга. Мисалы үчүн бүгүн 5 бала айдаса, эртең 5 бала деп өзүнүн сааттары менен жазылып алып, анан график боюнча айдашылат. Азыркы учурда эми көп жерден эле автошколду көп жерден күнөөлөшөт. Эми баягы автошкол башында жакшы окутпай койду, жакшы өтпөй койду, эми ар бир эле бул айдоочунун өзүнөн болуш керек деп ойлойм да. Анткени ал жерде мына ошо окуган балдардын мына унаа мекемесинде айтып атпайбы, биринчисинде келип жанагындай секундтар менен өтүп кеткен балдарыбыз да бар, өтпөй жүргөн балдарыбыз да бар. Эми ал баланыкын өзүнөн эле болуш керек деп эсептейм да мен. Рахмат. Эми кийинки суроону сиздерге берип баары эле жалпылап бергим келип атат. Мына өзүбүз деле жол кырсыктарын айтып атабыз э. Жол кырсыктары учурунда адам өзү шок абалда болот э. Ошо эмне кылышты билбей айланчыктап жүрүп калган учурлар болот эмеспи? Ошондо кимге кайрылышыбыз керек, кандай нерсени убагында туура кылышыбыз керек да. Көп адам ошо жол кырсыгы болгондон кийин аны жаап жашыруунун аракетин кылышат да. Эми ооба, туура айтасыз. Мындай ар бир эле мындай эмне деп коет, мындай чрезвычайный ситуация деп коет го. Ошол маалда адам аны күткөн эмес, бул 5 мүнөт болуп калат. Ошол маалда биринчи жолу жол кырсыкка кабылган адам же ал мындай өзүн билбей шок абалда болуп калышы мүмкүн. Сиз айткандай анан мен жогоруда айтып кеткендей автошколада ушул тема өткөрүлөт, азыр өткөрүлөт. Биринчи жардам. Биринчи жардам, анан ошол случай эме авария кырсык болгондо эмне кылыш керек деп мисалы менин убагымда юристтер келип сабак өткөн да. Алардын ошо айткандай кырсык болдубу, кырсык болгондон кийин биринчи эгер жеңил кырсык болсо өзүңдүн абалыңды билип турасың, өзүң жакшы эле болсоң акырын баягы машинаден чыгып туруп анан ошо юристтер айткандай азыр эми телефон болуп калбадыбы, баарын мындай сүрөткө тартыш керек деген учурлар болгон да. Мисалы үчүн сен күнөөлүү эмессиң, башка бирөө мисалы сени аркаңа же сүзүп салды машинеңди, чыгып водительдиги машиненин номерин, ошо бир эки свидетель тартып ошол жерлердин жанагы мындай дорожный эме деп коет эмеспи, картасы, машина, сенин машинаң кандай турат, тигинин машинасы кандай турат деп ушундай сүрөткө тартып алыш керек деп үйрөткөн да. Себеп дегенде ооба, эми ар кандай жашоодо жол кырсыкка кабылып ошол учурда мындай денесинен жаракат алып же өзүн жоготкон учурлар болсочу, сиз дарыгер катары айтсаңыз. Ооз көңдөйлөрүн бошотуп ошолорду эме кылыш керек. Анан ошол маалда эле сразу скорый тез жардам кызматына биринчи чалыш керек. Себеп дегенде мисалы үчүн канча окуганда окуса деле адам мисалы врач болбосо туура эмес жардам көрсөтүп коюшу мүмкүн. Мисалы ошол жерге жаткырып койдуң, мисалы билинбейт, мисалы жүлүнү бир жабыркап калган, сен аны тургуздуң, ал учурда жүлүн жылып кетип омуртканы кысып калышы мүмкүн, ал өмүр бою инвалид болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн баягы
жерде жаткырып биринчи эле тез жардамды чыгыш керек да. Тез жардам кызматтары келип, ал өздөрүн баягы адистер келет да, өздөрүн жардамдарын көрсөтөт. Анан баягы ар кандай случай болот, жанагы кээ бирөө өзүнүн эми мындай практикаларда болгон, өзүн жакшы эле баалайт, бирок үйүнө барат, больницага барбогот, үйүнө барып, үйүнө барат дагы бир нече убакыттан кийин бак каза болуп калган учурлар болот да. Себептен да бизде медицинада жанагы аффектный состояние деп коет беспи, ал убакта мисалы боордун мисалы бир случайлар болгон, эми боордун жабыркап кеткен боору, бирок адам баягы состояние аффекти билбей жүргөн, баарына жардам берген, үйүнө барып анан үйүнө жатып анан каза болуп калган да. Себептен да боору баягы сырткы чел кабак болот, двух фазный разрыв деген понятие бар. Сырты чел кабык туура болгон, ичинен бирок боору жарылып кеткен, анан канайып канай берип туруп, анан баягы үйүнө жатып уктап калган, ошол жерден уктап калган эмелер болгон. Ошону мен баягы кеңешим биринчи эле жол кырсыкка катталды, өзүңөрдү туура баалап жардам, өз мүмкүнчүлүгүңөрчө жардам берип, анан азыр баарыбызда эле телефон бар, 103 кызматына чалыш керек дагы, анан обязательно жеңил жаракат болсо дагы доктурларга барып көрүнүп коюш керек да. Андан кийинки сурообузду айдоочуларга узатмырып атат. Мына өзүңүздөр деле көрүп жүрөсүздөр, жолдо көбүрөөк жүрөсүздөр. Ошол учурда мындай жолдо күнөөсүз эле адам күнөөлүү болуп калган учурлар болуп, ай ошол туура эмес болуп калды деген учурлар болот эмеспи? Ушундай ситуацияларга, кырдаалдарга кабылдыңыздар беле? Мондай болгула дейт, ошол боюнча жүрөбүз. Анан ошо жолдо сыйлоо жок болуп атат. Водителде сыйлоо жок. Өз принцип менен туруп алып атышат. Менин жолум дегенсип көп жерден өткөзбөйт, агонго чыгып барсам кошо жарышат, ошондой түшүндүрүштөрү же ошондой программаны же передача кылып бат өткөзүп турса айдоочулар бири бирине сыйлоо. Анан агон боюнча ошо КамАЗдар көбүнчө мешать этет бизге, чукул айдашат, ортосуна киргизбейт, анан өтөйүн десең кошо жарышат. Тоскоолдуктар көп болот да. Ушунчалай кетсеңиз, айдоочуларга кандай тилектешип болуш керек? Анан көп учурда сиз байкаган учурлар эмнеден айдоочулар ката кетиришет, эмне үчүн жол кырсыктары болуп атат? Мен дагы экзамен бергенде жок дегенде 1-2-3 жолу кулап туруп, анан кийин араң курап алганбыз. Анан ошол убакта окуткан мугалимдерибиз биринчи айтканда уважение деп айтчу, бири бириңерди сыйлагыла. Водитель деген сөзсүз менин жолум деп балким тигиге ыңгайсыз абалды жаратып коет, ошондон ал кырсыкка учурашы мүмкүн. Ошон үчүн кичине уважение кылгыла деп бизди ошого көндүргөн. Мен мисалы үчүн өзүмдүн бригададагы балдарыма дайыма айтамын, бири бириңерди сыйлагыла, жеке эле бири бириңерди эмес, келаткан машинени да сыйлагыла. Кырсык болгон жерде биринчи таксилер болуп калат кээдечи. Ошол жерде өзүңөрдү кандай алып жүрөсүңөр, кандай жардам бериш керек, эмне кылыш керек? Мисалы үчүн эң жөнөкөй нерсе барып туруп машиненин аккумуляторун ажыратпаса машине өттөнүп кетиши мүмкүн. Ушундайлардын баарын тең балдар билет. Эгер телефон недоступный жер болуп калса, машинелерибизде аптечкаларыбыз бар, машине өрттөнүп атса огнетушительдерибиз бар. Колдон келишинче жардам беребиз дагы, жабыр тарткан адамды утур машинеге салып кетирип турабыз чукулга, ооруканаларгачы. Анан водительдердин баарына тең айткым келет, биринчи уважение болуш керек, бири биринин ортосунда сый болуш керек. Азыр автошколду бүтүп аткан жаш балдарды көрүп атабыз. Эми орооюраак айтканда, атасы сатып берген машинени Корзоев минип алып жолдун ортосуна туруп алат, кээде гаилерди да тоотуп койбойт. Чынын айткандачы, анан ошол балдарга да айткым келет да, кичине сыйлаш керек. Бул жол жүрүү эрежеси деген бул адамдын өмүрү. Мындайча айткандачы, баарыбыз ошол жердебиз. Кыргызстанда 70% жумуш машине менен бүтөт, чынын айткандачы. Бизде самолет дагы жок, поезд дагы жок, пароход дагы жок. Анан ушул балдарга айткым келет, колдон келсе сыйлаш керек бири биринчи. Меники меники деп, жана бул бала айткандай, ошо Кытайдан чыгып аткан балдар деле көрсө эметер, 5-6 машине тизилип алып поезд кетип бараткандай кетишет. Мындай эме берип койбойт, жол берип койбойт. Жокто интервалды сактагыла деп кайра кайра айтып атат, соткаларга да келип атат, 500 метрден интервал сактагыла деп бардык жерлерге тең эле келип атат, бирок ошону сактабайт аларчы. Анан ал гаи деген бардык жерде эле боло бербейт да, чынын айтканда. Биз мисалы үчүн трассаларда жүргөндө гаи деген жок болот ал жерде. Анан ошол жерлерден ошолорго дагы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп койсо, алардын өздөрүнүн бригадирлери бар да, ошону да жүргүзүп койсо жакшы болот эле. Же болбосо биз болсо бүт бардык кандай кырдаалда өзүбүздү кандай алып жүрөбүз, баарын тең билебиз, биз айтып турабыз.
kutbardım tenkçe. Gayinin katışısında da bizde dinarş bolup durat, 3 ayda birden, 6 ayda birden bolgon canlıktarının barını ugup durabız. Oşol. Sizge, Urmat Jeñebayev, şu tutaş korrupsiya işleri boyunca para verip Эми para verip boyunca. Мисалы, айдоочулук өмөрлүктү мурда сатып эле алышчу деген пикирлерге азыр аба алгандай. Эми ул мурундай да, мурунба эл өзүн алынып калган, элдер угуп калганынан эми азыркы убакта мурунку менен салыштырып турабыз да. Азыркы убакта деген биз унаа мамлекет мекемесинин бардык бөлүмдөрүндө, секторлорунда экзамендин кабинеттерде эми камераларга Face ID камера орнотулган. Бул Face ID деген камера кандай десем, башка жараан кирип, сиздин ордуңузга мен кирип, мен норма бул киши кирип экзамен тапшырган мүмкүн эмес да. Цифровизация бул бир түрү. Face ID биз эми лицон идентификация кылат. Башка жараан утса эч кандай достук берилбейт ал кишиге. Сразу же компьютер жабылып калат. Андан сырткары азыр бардык бөлүмдөрдө онлайн видео камера фиксация бар. Аудио дагы, видео дагы 24 саат бою запись кылат. Аны сайтыбыз бар, өзүнүн сайттан ал жөнөкөй жарандарда көрүп, азыр унаа мамлекеттин мекемесинин бөлүмдөрүндө экзамен кандай кабыл алынатканын көрсө болот да. Ошондой эле теорияны өткөндөн кийин вождение карган күндө дагы аякта да бизде да камера орнотулган. Ал каждый категорияга кандай тартылса, бүт запись менен жазылып, отчету жумасына биздики кетип турат. Андай бирөө человеческий фактор аралаштырып, бирөөнүн ордуна бирөө отуруп жардам берүү деген азыркы убакта 100% жок да, айтсак болот да. Илгери баягы ал алынып калган оозуна чыгып адамдык факторлорду колдонуп экзамендан өтүп кеткен учурлар кайсы учурга чейинки аралык эле? Эми 2000 канча жылга чейин созулуп кетти? 2000 точносун айта албайт, бирок азыр могу цифровизация өнүккөндөн бери действительно мунун баары жоюлду да. Мурун азыр эми кээ бир адамдар, бул курсанттар бар, эми бизде Нарын регионунда андай случай болгон жок, башка эмелерде случай болду. Скрытый камераларды тагып алышып экзаменге киргендер болду, наушник менен киргендер болушту да өздөрүчү. Жактан карап турат, аларды жоюу максатында азыр чоң бөлүмдөрлөрдө жанагындай эмелер орнотулган, кандай десем текшергенч, металл искателдерди текшерип, ал биз деле биз өзүбүзгө кирсе да металл искател менен текшеребиз. Адамдарды соткаларын, өзүбүздүн ячейкаларыбыз бар, ошол жака салдырып, даже электрон саат болсо дагы салдырып, анан киргизебиз да. Жалпы эле суроо бергим келип атат. Мисалы, оң рульде эле эмес, жол кырсыгы оң рульда эле эмес, жогорку ылдамдыкта айдоо менен ошол эле уктап кеткен учурлар дагы катталып турат. Деги эле сиздердин жашооңуздарда ушундай кырсыктар катталган учурлар болду беле жакындарыңыздарда? Кандай кабыл алдыңыздар эле ошол учурду? Мисалы, мисалы мен баштап айтып кетсем, мисалы мен чарчап уктап кетүү деп атпайсыздарбы? Мисалы түнкү убакта айдоочулар ба кетип баратканда чарчап уктап кеткен жол кырсыктары катталганда кездешүү болгон бизде. Анткени жол кырсыгы болгондон кийин жеңил жаракат алып или жаракат албай машинасына материалдык зыян келтирилген, барган учурда эмне болду, кандай болду эле дегенде айдоочулар өздөрү мен чарчап келип уктап кеттирмин, билбей калыптырмын деген ушундай фактылар болгон да. Сиздерде ушундай фактылар барбы? Жакындарыңыздарда ушундай? Эми жакындарыбызда деле сиздерде барбы? Жакындарыбызда деле өзүбүздүн практикабызда деле ушундай эмелер болот, уктап кеткен эмелер. Анан эми уктабаганга аракет кылабыз, но андай жакындарыбызда дагы менде дагы мен өзүм да кырсык болгон эмес, жакындар арасында уктап кетип бир таксовать этип иштейткен бир тууганыс, анан бир көзү илинип кетти дейт, ошондон бир жол кырсыгына катышып калгаэмет учурлар болот да. Анан баягы эмне айтып атпаймынбы, май кызматкерлер менен биз дагы тыгыз иштейбиз депчи. Баягы эл арасында сөз бар го, ким жаман, баягы эле май кызматкер жаман, ким жаман врач жаман деп элечи. Мисалы мен өзүмдүн чисто бир эме практикаман айтып бергим келип атат. Боомдо боом капчыга айында кетип баратабыз, анан жайдын күнү болчу, катуу бир машина айдап өтүп кетти дагы, баягы машинеси мындай кайкактап кайкактап туруп боомдо мындай эмелер барго, кырлар барго, ошол жактан учуп кетти да. Биз эмеден келатканбыз, көлдөн баягы достор болуп келатканбыз, баарыбыз эме врачбыз, анан ушу келатыптыр эле машина астынан түкүрүп кетти да. Баягы аркасына барып токтодук, токтосо эле баягы машина келип куктууга кирип кеткен экен да, анан баягы үстү менен түшүп калган да. Анан барсак ал жерде беш эме бар экен, жараан бар экен, төртөө чоң, бир кичинекей кыз бар экен. Анан
Бардык, бар эле бирден-бирден эмеледен алып чыктык. Кишилердич алып чыктык, алып чыктык. Анан баарыбыз бешөөбүз да бирден-бирден кишилерге карамап жардам берип атабыз. Мага жана кичинекей кыз түшүп калды. Бардым жана анда айткандай ABC деген неме бар бизде? Дем албайт эмесинде. Көгөрбө эле дем албай калыптыр. Ама түз жаткырып туруп башын каптал жакка бурдум, бурсам эле оозу толтура кан. Кан кетти да деп дем алып баштады да. Анан дем алып баштады. Анан ошо маалда эле машинеле токтоп өтүп калды, анан май кызматкерлер келди. Май кызматкерлер келип, анан алар да жардам берди. Коктудан өйдө алып чыктык. Алып чыгып туруп эле май кызматкерлери немелерди токтотту. Кишилерди, айдоочуларды токтотту. Анан аптечка кимде бар аптечка, кимде жок деп анан алып келип биринчи жардам көрсөттүк. Ал жерде жана водители аябай чоң жаракат алган экен ал. Буту сыныптыр, жамбаш сыныптыр, колдору сынып кеттир. Ал жыгылганда ошо таш жака түшүп калыптыр да. Анан аны алып чыктык, ал да дем албайт. Анан жагын көтөрөбүз, дем алып калат. Жагын түшүрүп коебуз, дем албай калат. Анан ошентип тиги май кызматкерлер боомдон бар го, скорый эме бар да, ошону чакыртып кармап турдук. Май кызматкерлери менен чогуу бирге иштедик да, анан скорыйларды келдик, баарын салып бердик. Бүт кан. Анан ошо бир май кызматкерин айткан немеде эсимде калыптыр да. Кээ бир немелерди токтотсоң токтобойт да. Коркуп кетип калды, не бүтүп калды, токтогонучулар деле болду. Анан ошо май кызматкери ким жаман, медик менен милиция май кызматкери жаман, анан ушундай случайда эмне болот эле деп анан сизге рахмат, бизге рахмат деп анан баягы колубуздун баары кан болгон жуундук, анан кетип баратып баягы негизи мындай эми адамдын өмүрүн сактап калганда бир мындай аябай мындай эме болот да, мындай сезим болот да, мындай бир немени сактап калдым деп мындай өзүңө вдохновение болот, мындай чоң бир награда болот да. Мисалы бирөө рахмат деп койсо эле чоң награда болот, анан ошондон бирибизди куттуктап чоң баягы канча өмүр сактап калдык. Эми дальнейший билбей калдык, эми ал эмне болду, эмне абан калып туруп калды. Бирок ошол маалда беш он тең өмүрүн сактап калган түрү болгон да. Жок, андай случай деле ката элек өзүнчө ошондо. Бизде болуп эле жүрөт, жолдон көрүп жүрөбүз. Эми бул жерден такси деп атпайбы, баардыгына таксиге тийип чыпрабай болгон. Бул жерден 90% трассада правый жүрөт да. Бизде мен өз башыман өттү, 2-3 кырсыкта көргөндө ошо такси эмес, просто попутчик берет, өзү мындай жараны эле кетип бараткандар кырсыктаптыр. Ошол статикага баягы таксиге тийип калды да. Ошол жагында бир карап турса, бул жерден такси деле жаман жак эмес, жакшы жактары да көп. Ошондой кырсыктарда КАИК кызматкерлеринде мисалы үчүн уюлдук телефон тартпаган жерде сразу барып ушул эки жакка тең айтат. Кырсык жерде жаранга ушу такси кызматкары бизде бригадирда бар, ушу көрсөткүлө жардам токтоп деп иштеп кетпегиле деп эч качан ал жактарында биз да көрсөтүп турабыз. Чоң рахмат. Бүгүнкү убакыт дагы соңуна чыкты. Биз өзүбүздөн баштайлы ток шоусу ушуну менен аяктады. Кийинки берүү аркылуу амандашканча сак саламатта калыңыздар.